Жазга жаңасы болот. Жазга. Жазга. Жаңасы. Жаңасы болот. Бою 170, бирок 65 чыгарды уровень де азыр. Уровень менен. Атасы орловский, энеси пол тяжеловес. Азыркы учурда үйрөтүлдү бул. Только үйрөтүлдү, минилип. Кулун кезинен өзүнүн айылында болчу, Нижний Чүйдө. Кулун кезинен көрүп жүрүп, анан башка адамга өтүп, анан кайра мага өттү да бул. Катуу чуркайбы, эмнеси менен өзгөчө бул аттын? Өзүнүн вес ине жакшы чуркайт. Күлүктүгү өзүнүн вес ине жакшы чуркайт аябай. Анан берки тяжелый вес терге окшоп чуркабайт, мындай күлүк жакшы. Бир пресс бир күн кетпейт да. Бир пресс ашып калат бир күнөнчү. Анан Бирок жем да бересиздер да? Жем беребиз. Канча килограмм кетет күнүнө? Башында 10, 12, 13 килограммга чейин жеди. 13 килограммга чейин? Азыркы учурда 4-5 килограммга чейин жейт азыр. Түшүрүп койдум азыр. Суукка байланыштуу. 4-5 килограмм. Бул баасы канча эгер? Баасын билбейм. Баасын билбейм. Сурагандар болдубу, алайын Сурагандар деп? Баа болду. Канча баа сунуштап көрүштү? Сурагандар болду. Мындай конкретно эме кылган жок да. Соода кылган жок ачык эле. Машина алмаштырасың дегендер болду.